Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамагат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Мынан алда Сочиде 15-чи халкылар арасы инвестицион форум болуп өткөн эди. Аңга Карачай Черкесияда кошулуп эки келишүүгө кол салган эди. Ол келишүүлөрүн бири информацион ачыкка төлөө жумушларын аслам этүүнү, экинчиси да социал инфраструктураны өстүрүүнү үстөрүнүн эди. Аланы биринчисини тамалында рахатлык деген ачыкка төлөө системасы менен Карачай Черкесиянын адамдарына төлөө сервис инструмент куралдыкты. Ол 3 субъект Карачай Черкесиянын башчылыгы ачыкка төлөөчү карталаны Миллет системасы МДА Связьбанк ПАО'ну кол салып бекитилгендили. Экинчисинин тамалында коммерцияга кирмеген автоном организацияны үсү була социал санагатта инвестицияланы агентствосу куралдыкты. Аланы бир-бирлери була кыска байламылыкта иштегенлери крал энчин өгөрликни ачкасын хайрлануу үсү була бюджет ачка аялып республикада социал хаваны эмда социал инфраструктураны игилендирер муратла этиликтиле. Быйыл октябрына биринен аскерге алуу башланганды. Ол жылны аягына дери барылыкты. Аскерде куллук эткенлени саны Карачай Черкесияда 800 чаклы адам болукту. Бара турган жыл жазда аскерге алууну ахыр эсептерин чыгарып анализ этип аскерге чакыруу иги өтөр үчүн не этерге керектисин белгилесек, качта аскерге барып куллук этерикле 780 адам болуктула. Ол сан жаз аскерге чакырылгалардан 40 адамга көптү. Деген эди Карачай Черкесияда аскер комиссарына борчуларын толтурган Бармин Михаил. Белгиленгенден теманы үсүнүн кеңешини бардыра качта аскерди алуунусунун ишлени сүзгөн эдили. Жооптуу иштердин иги толтуруу үчүн бөлүмлөрүн тамадаларына Кыбыла Федерал округунун штабы белгилеген бир кабым борч салынганы да айтылган эди кеңеште. Аскерге чакыруу комиссияны члендерине, муниципал районунун башчыларына, региондун аскер комиссарларына болгон күчлөрүн да салып, административ ресурстарды толук айрандырууга буйрук берилген эди. Ол түбөшүүнү көздөгөндө Бармин жолдош аскерге алууну үсүндө региондун бир кабым бөлүмүнү эткен ишин үлгүгө келтирип сүйлөшкөн эди. Ол айткандан Черкесияда, республикада Кобан, Хабес, Абазар районунда хал бирселеринен эсе эгиди. Ала эткен ишле жумушла үлгүгө айтырчадыла. Муниципал куралышланы бөлүмлөрүнө тамадалары аскерге чакырууну ахыр эсептерине энчи жооп бердиктиле деген эди Бармин жолдош. Ол белгиленгенден Карачай Черкес Республикадан жаяу аскерлеге 229 адам, хава күчлөдө 82 адам, аскер теңиз флотта 16 адам, хава десант аскерледе 6 адам, космостун короолу аскерледе 60 адам, темир жолчулада 74 адам, Миллет гвардияда 303 адам, МЧСте 10 адам куллук этериктиле. Канча бир сейрлик жанса сүйгөн көздөмнөң да кубатлы аяк чөп сындырмай жүрүмө абынмай сүймекли кеткен так канатлы арылышан саңа күн чачар саңа мени жүрөгүм да учуну көремен мен сени сүйемен
ağam Avruça Seni kör almasam gözmeymen Sen alay yarusa Çürekke asulsa Dünya carık seni közümde Arıvışan sana Kün çacarık sana Meni cüreğin da uçunu Men seni süyemem Men sensiz ölemem Aman düşlerimde göremem Men seni süyemem Men sensiz ölemem Aman düşlerimde göremem Almay süzeme Sadışla da cüzüp Koyalım ayma yüzüp Aşkı murat kelet görme Ayılmışlar sana Gün çacar sana Beni cüreğimde uçunur Ben seni süyemem Ben sensiz ölemem Aman düşlerimde göremem Ben seni süyemem Ben sensiz ölemem Aman düşlerimde göremem Ayrılmışlar sana Gün çacar Жолда жүрүүнү жоругу бузулуп Карачай черкеси да көп саби чарпыйды. Ол жарсууга жол бермес үчүн не тере керекти? Карачай черкесияны промышленность басатуу алуу министри Аргунов Мурат ол сурууга жооп табарга изилеп, мындан алда иш этип аны бул байламга жыйылуу бардырган эди. Ол кеси да жыйылууга келгенле да айткандан жолдо саби чарпууланы токтотур үчүн неден да алга жолдо коркуусуз жүрүүнү саби аралыкларын курарга керекти. Аллай аралыкла куралсала, школ соктала, саби сатлага жүрүген жашчыкла бакысчыкла жолда жүрүүнү жорукларына, аталган оюнлада, дерстерде затлада кеслерин сакларга, ары бери чыксала калай барырга келерге керектилерине үрөнөргө болуктула. Жыйылууга кошулганда ол оюнга келгенден соң аллай аралыкны ачууну курау иштерине караган эдиле. Ахырында аллай саби аралыкны Россияны да сафыны Карачай Черкесияда бөлүмүндө курарга керектиги санаган эдиле. Ол аралыкта окуу класс ачар мадар болгонун да айткан эдиле. Бу маганалы ишни оноун этүүгө байламлы бардырган жыйылууга Карачай Черкесияны билим жана илим министерствосуну, ДАСААФны регион бөлүмүнү, МВДны Карачай Черкесияда ГИБДны кулдукчулары дагы да башкалар кошулган эдиле. Шимал Кавказ Крал Гуманитар Технология Академияны Карачай Черкесияда үрүслө азырлаган институтунда наркотикке каршы дес бардырылганды. Бүтөө Россия Халк фронтунун Карачай Черкесияда регионал бөлүмүнүн келечилери Карачай Черкесияда ич иштер министерствосунун кулдукчулары була бирге курагандыла бу дерсине.
Дәрісті бүгінлікті көпліне сағашландырған затны сүнден сөз барған әді. Жаш адамланы әмді ақыл балық болмағанланы ішлерінде медицинаға келешмеген психотроп шекелі препаратланы ішкелі көптен көп болып тебірегенділі. Ол себептен профилактика ішлені күчілі әту заман салған борышларыны береді. Жаш адамланы ол қылымлы затланы қатларына бармасча саулықларын құрытмасча әтуге ұлы әс бөлінмесе тамла кеч болықты деген ойымны сөйлешкелі бір ауыздан жақлаған әділі. Бүті Россия Халық фронт мүкелетшілері насвайны жайылғанына тазіріні ұлы әтерге кереклісін хақынан ойымларында айтқан әділі. Бұ оны бұйыл жас Қарачай Черкесияны халық жиылыны депутатлары да қабыл көрген әділі. На кот налмасча, тауларын тауру хаушаган, тапмаса бир жер Кавказча, жан кылыч кибик жашнаган. Ой, ата журтум, тау журтум, алалла сени тамырым, сен сенени ашы умутум. Кор болсун бауырым, сен сенені ашым отым, сене кор болсун бауырым. Харызын сайыр гарала, күндіз кече ба қайнайла, келген қонақны чақыра, алғыш аяқла сыйла. Журтум, тау журтум, алалла сені тамырым, сен сенені ашым отым, сене қор болсын бауырым. Адет қыла атым айттыра, жарық түлеге жол сала, тау көл жүрек ла қарачай. Ой, ата жұртым, тау жұртым, алалла сені тамырым, сен сенені ашым отым, сен не қор болсын бауырым. Сенені ашым отым, сене қор болсын бауырым. Сенені ашым отым, сене қор болсын бауырым. Сен сенені ашым отым, сене қор болсын бауырым.
Информационное общество 2011-2020 деген крал программа бла байламны Карачай Черкесияны промышленность бла сату алу министерствосу адамланы эмда жүктүн ташыган автомобиль транспорт управленияга системаны сиңдирүүнү колго алганды. Ол зат республиканы жамагатыны транспортны үсү була бажарылган жумушун игилендирүүгө жороланганды. Управление транспортом АИС системаны күчү була башында айтылган министерство республиканы чегинде жамагат транспортны ишин контролго алдыкты. Системаны сиңдирилгени не жаныбада тапты. Сөздөн адамла автомобиль эмда шахарларда жүргөн башка транспортны үсүнөн көп затны билирге болуктула. Транспортны кайсы түрлүсү була хайрлануну оң көрсөле аны сайларга болуктула. АИС системаны дагы да бир таплыгы. Жолда бир тапсыз зат болса аны адамла заманында бирликтиле кестери да аңга көрө жолоочу болуктула. Айхайда пассажирле транспорт нөсү була даучу болсала аңа контроль эткен органлага тарагырга эркиндиле. Бул системаны жылны аягына Карачай Черкесияда сиңдирер умут барды. Карачай Черкесияда халк участковый деген бүтүү Россия конкурсунун регионал этапы башланганды. Конкурска республиканын шаһарлары менен районлорунан талай адам кошулганды. Онлайн чөп атууну тамалында Карачай Черкесиянын иш ишлеринин министерствосунан 8 участковый эм ийлиги саналгандыла. Бул конкурстун үсү була хар элде эм ийи полициячы ачыкланырга издейбиз деген эди Карачай Черкесия иш ишлеринин министерствосунда жамагат жоротун сактоодон полициянын тамадасынын орун басары Жилешхов Рамазан. Эм алга болушлук керектилиги участковыйле жетедиле. Ол себептен алага ышанмактык да улуду. Регионал этапны биринчи турунда эмиги участковыйлиги Тлисов Альберт Лепшокланы Алим, Тлисов Залим Хачырланы Абрасим, Экзеков Мухаммед Бытталаны Руслан, Коваланы Мурат эмда Сергеев Сергей саналгандыла. Бул кандидатлан үстөрүнүн толук апар билүү үчүн иш ишлени официал сайтына кирирге болукту. Мындан алда Карачай Черкес Республиканы прокуратурасыны биринчи кере ачык форуму болуп өткөн эди. Аңа регионну толтуруучу властыны, республиканы шахарлары була районларыны башчылары, бирлешип кулдук бардырган ведомстволаны тамадалары эмда жамагат кулдукчула кошулган эдили. Республиканы жамагатына амалсыз керекли затланы үстлөрүнөн сорууланы толу сүзөр үчүн, түз оно бетер үчүн чакырганбыз бери шахарларыбыз була районларыбызны башчыларын, министерстволу була ведомстволаны эмда властны федерал органларыны келечилерин деген эди форумду ача республиканы прокурору Терещенко Александр Васильевич. Аны кибик былайда сүзүрлүк затланы үстлөрүнөн түз оюмла эштирбиз, мадарла, амалла, тежерле деп чакырганбыз жамагат кулдукчуланы да. Сорулган иш сөгүлмөз деп халк айтуу барды. Бүгүн биз биринчи кере бир жерге жыйылып, бирлешип кошулганбыз бул форумга. Барыбыз да бирге бирче кайгырып, этилген иш түз оноо республиканы жамагатына керти да хайырлы болуктула деп келеди көлүмө деген эди ол. Сен катыңдан, мен болғанда катыңдан, дүния жары жаңыдан, керек түйіл алтынла. Сен катымда болғанда, инан дүния хақына, суқланады ламаңа, насыпыла оқуна. Кетіне ачу жарсу, қажаулықта тұрманда, ай жары тады жары, жоқты жерде туманда. Бергеме болганда, мен бергеңе болганда, каран калган терекне, көрчүм ак дүн менен эле, жүрсүз үйсүз калган.
да бурулуп кетели. Ачлык жалаң ачлыкта, бу дуньядан кетели. Бизге супланадыла, бар жыяла атлыла. Биз ми бирге көргенде, арюмана сыплыла. Элияда урмайды, бир жүректе сынмайды. Урман берек болкун, кесим жарлы сынмайды. Сені көзлеріңе көре тұрғаным үчін жыртқыш құшта дүнияда қоратмайды бір жанны өлімді өліклеге сабыр етті ажалны қабан бөрі залимлік кеткенде ағашладан көр ала болғандыла енді бек жуашладан бүгін сені Кетмесін, кетмесін, кетсің жер қайнап бебе. Денізде да чай қалып, сулары өрбе көбе. Жерні башын салайда, тозыр қылары алыр. Жерді жашау күйіліп, қиямада айланыр. Кетме бізе кебізге, жоқты бір-бірсіз қару. Жерге балақ жауылу, екі біз айырылу. Кетме бізе кебізге, Бағалы радио тыңдаушы жолдашла, біз мұны бұла бүгінгі радио беребізіні бошайбыз. Аны бардырған Жанкөзлан Тоқтар, звука режиссер Кобалланы Ансар. Эсен қалыңыз.